саламатсыздар ғой. Кезектегі сабағыбыз Word-то жазылған документтер бойынша болмақшы. Но бізде бұл жерде сүрет деген файл тұрады. Бұл файлды ашсақ, интернеттен өзімдің Google дисктен көшіргенмін. Интернеттен көшірілген документ Google дисктен. Мінекі. Бұл жерден өзгертейін десек, мысалы үшін өзгертпейді. Ал үшін бұл жерден разрешит редактирование дегенде баса алышыңыз керек. Андан кейін документтен өзін көрсек, бұл башқа бір шрифте жазылған, Надяна Зах деген. Шрифтің чоңдығы 11. Ошондой эле барактын жалпы ушул файл 50 азыр толуга чейин экен. 62 барак экен. Бул биз биринчи барагында турабыз, биринчи бетинде. Кийинки бетке өтүш үчүн ушул страница деген жерде басабыз. Бул жерден поисковый документы деген сөздү жазсак да болот. Барак өтүш үчүн бул жерден стрелканы басып перейти. Мисал үчүн биз 33-чү баракка 33 деп перейтини басабыз. Же интер клавишасын басып, мындай биз 33-чү бетке келип калдык. 33-чү бет. Эми бул жерден карасаңыздар, мынакей түстүү каражаттар, сүрөттөр дегенде Ү тамгасы ажыратуу белгиси, Ө тамгасы Ё менен, ал эми Ң тамгасы барабар менен белгиленип калган. Ушул шрифттерди кантип өзгөртөбүз? Бул жакта карасаңыздар, мына шрифт Times New Roman'да 12-чү шрифтте жазылган, жанакы да бир эки бет өтсөк, ар кандай шрифттерде жазылып калган. Эми ушуларды жалпы кантип белгилейбиз? Ал үчүн клавиатурадан Ctrl жана A англисче экөөнү бирдей бассак, ушул канча бет, канча чоң файл болсо дагы канча чоң файл болсо дагы ушул белгилеп берет. Мисалы үчүн мынаке языкты которуп алайын. Мына жерде Ctrl жана ошондой эле A'ны бирдей басуу аркылуу биз жалпы ушул канча бет болсо ушунун баарын бир эле кадамды басуу менен жалпы белгилеп алдык. Мынаке жалпы выделить этилди, канча бет болсо ушунун баары выделить этилди бир эле Ctrl плюс A экөөнү бирдей басканда. Эми шрифттерди өзгөртүш үчүн бул жактан жалпы белгилеп алгандан кийин бул жерде заменит дегенди тандайбыз. Бизге кошумча терезе чыгат. Найти мисалы үчүн Ё тамгасы бизде Ө болуш керек. Ө, андан кийин бул жерден заменит все дегенди тандайбыз. Ушул биздин файлда канча Ё тамга болсо 1972 фрагмент белгиленди дейт. Да. Бардыгын өзгөрткөнгө даяр дейт. Окейди басабыз. Мынакей көрсөңүздөр, жанакы Ө-лөр Ё-лор Ө болду. Кайра дагы бир эме Ү-лөрдү өзгөртүшүбүз керек. Шааларды андан кийин барабарды. Заменит кайра эле. Ушул жерден чыкпай эле кайра баарын белгилесек болот. Ажыратуу белгиси бизде. Ажыратуу белгиси Ү болуш керек. Заменит все. Да. 97 фрагмент алды деп. Окей. Мына өзгөрттү бизде. Эми ушул жерден эле кайра шаа. Шаабыз бизде да шаадагы Ү болот. Заменит все. 89 элемент. Ошондой эле барабар бизде Ң тыбышын тамгасына өзгөрүш керек. Заменит все. 145 деп. Окей. Ошентип биз мына азыр көрсөңүздөр эми окулганга жакшы болуп калды, оңой болуп калды. Тамгалар өз ордуна келди. Бирок шрифттерибизди бирдей кылышыбыз керек. Жалпы белгилебей эле жана кандай эле Ctrl плюс A'ны белгилөө аркылуу жалпы 62
бетти белгилеп алдык. Бул жерден шрифттин Times New Roman'га жана чоңдогун 12'ге. Окей. Мынакей биздин файлыбыз даяр. Биринчидеги файл менен азыркы файлдын айырмасы. Ошентип, шрифттерди, тамгаларды, тилдерди өзгөртө алсаңыздар болот. Сактоо үчүн файлга барабыз. Кайсыл жерге сакташ керек, ошол жерди көрсөтөбүз. Сохранит как. Мисалы, рабочий столго эле сактап турайын мен. Бул жерден ат коем. Сүрөт. Сүрүнчү бөлүмдө коеюн. Андан кийин сохранит. Бизде эски файл башка форматта жазылгандыктан жаңы форматка өзгөртөйүн, обновить дейм берет. Окейди басабыз. Бир аз күтүп турабыз бул жерден жалпы жүктөгөн чекти. Жана биздин файлыбыз даяр. Мынакей сүрөт, биринчи бөлүм. Азыр экөөнү салыштырып көрөбүз. Мына биздин биринчи файлыбыз. Жана ошондой эле экинчи файлды ачып көрөбүз азыр. Мына үстүндөгү жазууну окусаңыздар, предметтин аты көкөмөлөр, бул кийинки биз редакциялаган файл. Ушундай типте жазылган файлды биз мындай типке котордук. Көп болсо убакытыбыз 3-4 мүнөт убакыт кетти.